Бейгапар, ден солугуна кабатыр болбогон бул эже сиңдилердин бири былтыр жүрөгү ооруп, шашылыш орган кезегине тургузулган. Жүрөктүн соккону ылдамдаган сайын ошончолук кооптуу эле. Мен күндө кыймылдаган сайын чарчап, дем кыстыгып, дайым чаалыккан абалда болчумун. Фрея Хедингтон органды бери дегенде 2 жыл күтөт деп болжонгон. Бирок тилекке жараша Англиядагы 2 бейтапкана балдар үчүн жүрөк табуу мүмкүнчүлүгүн көбөйтүү үчүн жаңы программаны баштаган. Фреяга 8 жумадан кийин эле операция жасалды. 10 күндөн кийин ал үйүнө чыгарылган. Бир нече айдан кийин 14 жаштагы өспүрүм каалаган иш аракеттерине катышууга жарап калды. Мага белеке ушундай жүрөк берилгени үчүн ыраазымын. Бирок ушул жүрөктүн ээси каза болгон деп ойлогондон өзү кыйын. Кээде ушул тууралуу көп ойлоном. Бул машыгуу көрсөтүп тургандай, операция жасалар алдында донордун үй бүлөсү макулдугун бериши керек. Мындан бир жыл мурункуга чейин дээрлик бардык жүрөк трансплантацияларына мээси өлүп, ойгонбой турган бейтаптардын органдары алынчу. Жасалма демалдыруу аппараты өчүрүлүп, жүрөктү алып чыгышчу. Жаңы программа боюнча демалдыруу аппараты өчүрүлгөндөн кийин өз алдынча токтогон жүрөктү алышат. Жүрөк токтоор замат бузула баштайт. Бирок эми бул аппаратты колдонуп, жүрөктү иштетип, зыяны калыбына келтирсе болот. Кан жүгүрө баштаганда биз жүрөктү байланыштыра турган жери аортасы менен сактап тура алабыз. Бул түтүктөр канды жүрөк аркылуу жүгүртөт. Мындай ыкма менен аны 12 саат бою тирүү сактоого болот. Ошентип хирургтардын текшерүү жүргүзүүгө же органды башка жакка жеткирүүгө убактысы жетиштүү болот. Королдук Папворс бейтапканасы жүрөк токтоп калгандан кийинки донордук ыкманы иштеткен биринчи бейтапкана болду. Органды сактоочу бул система азыр Британиядагы бардык жүрөк трансплантация борборлорунда колдонулат. Бирок 12 ай мурун Кембриждеги бул топ Лондондагы Great Ormond Street госпиталы менен биргелешип, бул ыкманы балдар хирургиясына дагы колдоно баштады. Пандемия тооруп турса дагы 2020 жылы 6 балага жаңы жүрөк салып беришти. Башкача айтканда, биз жүрөк көчүрүү операцияларын 2 эсеге көбөйттүк. Органды күтүү мөөнөтүн кыскарттык. Мурда чоң кишилер үчүн болсо, эми балдар үчүн да бул ыкма колдонулуп, өлүмдөр кыскарууда. Жүрөктү донордон алар замат аны Great Ormond Street бейтапканасына жеткирип, операция жасалат. Демейде балдар чоң кишилерге караганда жүрөктү 2 эсе узак мөөнөт күтүп калат. Күткөн абдан татаал. Мектепке бара албай, абалым барган сайын начарлап деп коркуп, орган батылганча жүрө аламбы деп жашашат. Бирок азыр бейтаптардын көбү абалы оор болуп, органды бейтапканада жатып, кээде 6 айлап, кээде 1 жылдан ашуун күтүшөт. Эми күтүү мөөнөтү кыскарды. Көптөгөн бейтаптар жүрөккө жетип жатат. Фреянын жакындары анын өмүрүн сактап калган адамдарды жана бул аппаратты дагы эч качан унутушпайт. Биз муну эч качан унутпайбыз. Эми кызыбыздын жакшынакай, күчтүү жүрөгү бар. Келечеги кең.